Азыр убакта ошол люкс стайл салонунда жумуш алып барып отурган Азиза Бекжанова ашыпамызбен бир азмаз интервью кылабыз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ошол люкс стайл салонунда неше жылдан бери жумуш алып барып атасыз? Мен ошо тарабы боюнча жумуш алып барып атканыма 5 жылдан асты. Ал ошо люкс стайл салонунда 1 жылдан асам жумуш иштеп баратам. Эмне жумуш иштейсиз өзүңүз? Эмне айланасыз? Мен маникюр жана педикюр тарабы боюнча жумуш иштеймин. Ошо салондун шарайытлары калай, сизге унай ма? Бул салондун биринчи мага унаганы жумушчулар үчүн һәм де клиенттер үчүн баардык шарт-шарайытлар жаратылган. Сол жагынан мага унады. Өзүңүз бир айда канча дарамат табасыз сөйлөдү? Менин жумушум боюнча бир айда 5 миллиондон 10 миллионгача дарамат табууга болот. Демек, ушул салонда отуруп жумуш иштесеңиз, 5 миллион 10 миллион айлык табууга болот. Жете ме деп койсо? Жетпейт. Достор, Азиза Бекжанова инстаграм профилин калтырып кетемин, кирип жумуштарын көрүп бака берсеңиз болот. Азиза, сизге рахмат.